Медеттин балдарын айтып бериңизчи, жана алты баласы бар дейт, Дуулат. Эң улуусу Айтак болсо керек. Так, мейли, айта берейинчи: Абак, Дуулат, Албан, Алаша, Атабек, Айтак, алты бала. Кыздардан экөө? Кыздардан Сайкал, Зинат. Түшүнүктүү. Анан ошол Айтак жанагынтип өлдү, анын окуясын айттык. Андан башка деле окуялар жок го, жаш эле өлгөн турбайбы, 20, 30га жетпей, 20 канчасы. Анан эми Дуулаттын жанагы атасына дүңгүрөтүп аш бергенин айттыңыз, алар белгилүү. Анан Дуулаттын өлүмү жөнүндө бир ар кандай ача пикир бар да, кандай болгон жана? Ача пикир могул жерде: бул Медет өлгөндөн кийин эле ушул тиги Ормон менен тиги Төрөгелди ошо тиги эме кочкорду берип койгон. Иши кылып, түртмөктөшүп эле, иши кылып сүрө башташкан Төрөгелди менен Ормон. Анан кийин: «Кой, мен силерди бир жакшы жерге көчүрүп кетем», — деп туруп, тиги Арстанбап жака көчүрүп бараткан имиш, баратат. Анан могул Татыбек бараткан, бүт эметип, Курманкожону көчүрүп алып баратканда могу Тогуз булак дейби? Тогуз булак. Эпкиндин башы. Эпкинде, ооба. Анда ошол жерге жетип, көчүп эле турушпайт да кичинеден. Анан ошондон өлгөн деп жүрүшөт, ошол жерден өлгөн деп жүрүшөт. Анан буга бир кошумча окуя бар экен: жанагы Терекбай урусунан чыккан бир кызыл кыз дегенди көзү түшүп калып Дуулат. Ошол экинчи вариант. Алмакчы болуп, анан тиги байбичеси мышыктын бирдемесин берип койду. Кысканып, анан уулантып өлтүрүп койду деген бар. Ошентип жүрүшөт. Бул да өтө так эмес го. Өтө так эмес го эми, анан ошентип. Анан бизди капкайдагы ата бабабыздын жерибизден каяка алып баратат деп, ал дагы кошумча болгон деп. Иши кылып ушундай. Анан кийин кайра тагап кетет. Дуулатты бир эме боюнча, кто знает, ушул тиги Алтын булакка коюшту деп да жүрүшөт. Аяка эмнеге, иши кылып, сөздүн кыскасы, бунун дагы бир эки үч варианты. Бир кабарда тиги Кызыл Жылдызга, бир кабарда Кочкордо, бир кабарда Алтын булак. Ооба, ушундай. Ал баягы Алтын булагы деле Кочкордо, тустун эмеси. Эми анын жана өлгөндө сөөгүн эметип коюп, анан жазда коюшканбы? Бул кечки 3тө өлүп атабы, ушундай эле. Кечки 3тө өлүп, анан тиги эменин, карагайдын башына эметип коюп туруп, анан кийин кыскасы, антпейт эле. Ушул жерде ушу так эмес, иши кылып, буну даана билбегендей. Бул өтө деле кары элек, орто жаштан. Конечно, примерно бул эси азыр Дуулат өзү примерно 1795-жылдарда ушундай же. 800дүн ар жак бери жагы экен да. Ооба, 1795-жылдарда туулган жигит болуш керек, бала болуш керек Дуулатчы. Эми ошондо 41-жылдарда примерно ашып берилип атат. 41-жылдарда. Андан кийин жанагынтип түртмөктөп атып калганы бир, мейли, 1845, 46-жылдар болсо керек, 45-жылдар. Анан 47-жылдарда тиги жанагы казак менен согуш чыгып калбадыбы. Анан өзүм ойлойм, жанагы түртмөктөп, антип мынтип жанагы көчүп бараткан жылдарды ушу 45-жылдар го. Чыгылып, 50дөн өтүп, 55ке жетпей эле каза болуптур да. Ошондой эле, ошондо эми мейли, примерно 46-жылы биринчи жолу чабуулу, 1846-жылы, экинчиси 47-жылы, анан окончательно талкаланып атышпайбы 47-жылы. Анан кийин ушул Дуулат балким ошондой жанагындай болсо, андайын өлүп атат. Жаага чейин өлсө, 45-жылдарда өлүп атат. Ушундай экен. 55 жыл, 60. Эми Дуулат жөнүндө түшүнүктүү. Анан Дуулаттын баласы чыны жөнүндө көчө күнү сөзүбүз бүтпөй калган. Кандай окуялар болгон, кандай бий болгон, ушуну айтып бериңиз. Эми чыны жанагы интип, анан кийин Дуулат өлбөдүбү? Дуулат өлдү. Өлгөндөн кийин баягы көчүп бараткан Курманкожо тарап кетти баягы эметип. Анан кийин ошо менен, анан кийин могу Көкмөк Берик деген чогулткан деп жүрөт Курманкожону. Алды тиги түштүккө кирип кеткенби? Билбейм, анын даанасын мен аны иши кылып укпаган нерсемди кошуп айткан болбойт. Аны билбейм аны. Анан кийин Берик, Көкмө Берик чогулткан деп жүрүшөт. Чогултуп, антип мынтип, анан ошол кезде Курманкожонун эң эле аксакалы Нышабый экен го, кара кучкачы Нышабый. Анан ушуга келишип, анан кийин Курманкожолор анан эме курушат. Жыйын. Жыйын курушат. Анан кийин кой башы жок, мындай бир мындай эме болууга болбойт, эми бир башчыбызды шайлап алып, анан оокатыбызды кылалы болуш деген сөзгө келишет да. Анан ошондо, анан кийин тиги чыныны Нышабый мына тиги Медеттен бери, тиги Келдибектен бери, тиги эме булар эметип келаткан немелер. Анан кийин чыны эме болсун. Бий болсун. Бий болсун дегенде, Көкмө менин эмгегим бар эмес беле, мен эмне кылам дегендей кылып тура калган деп жүрүшөт. Анан сен орун басар бол деп коюптур тиги Берикти. Анан ошол жерден, анан кийин эми биринчи эмесинде эми келим кетим болот, бул тигил болот деп туруп, ошол жерден, анан кийин Курманкожодон 500 ирикпи, 50 ирикпи, бир 500 ирикпи, ушундай келим кетим болот, анак мынак болот анан деп, короосуна Нышабий салдырып бергендей жыйнатып туруп. Андан аркысын эми өзүң эме болсо улап кетерсиң. Жөндөп кетесиң. Жөндөп кетесиң деп. Ошентип Чыныбийди бий кылган дейт. Анан кийин Нышабий өлгөндө, мен ушу кыркылыгына чейин бел чечпей отуруптур. Анан кийин мага тиги жумушуңар болсо, ушул эмеде болом деп туруп, анан кийин кыркылыгы өткүчө ошол бел чечпей тиги Нышабийдин үйүндө болуп, анан кийин анда эмне мончо жок, бул тигил. Анан кийин кыркылыгы өтүп, антип мынтип, анан үйүнө баргандан кийин мынтип отко ууштап эле битти салып турду дейт. Аны уктуң беле? Ушундай окуя бар. Чыныбий эми карабайсыңбы, илгерки элдин тең ошол бел чечпей эле күндүр түндүр байкуш. Аза күтүү, э? Аза. Бул аза күткөндөгүсү турбайбы. Бул эми Ныша качан бий болгон? Ал кезде тиги Дуулат бий болуп атат, Чыны бий болуп атат. Ныша кайсы, кимге бий? Дуулат бий болгону Дуулат баатыр да келди. Анан кийин ким эми, видимо, ким өлгөндөн кийин, Медет өлгөндөн кийин, анан кийин ушул улуусу Ныша, анан кийин ушул Нышаны бий кылып туралы деп ошентишкен го деген өзүмдүн оюм да ушундай кетет да. Анан кийин Ныша бий жанагынтип кимди өткөрүп берип атпайбы бийликке, чыныгы өткөрүп берип атпайбы. А мындай тарыхчылардын көбү Дуулат баатыр болгон эмес, ал бий эле болгон деп айтышат. Дуулат бий дегенди уккан эмесмин. Дуулат баатыр болгон, Дуулат баатыр деп айтылат, бий деп айтылбайт, Чыны бий деп айтылат. Ошо Чыны бийдин кандай окуялары бар эми? Ушул эми Чыны бий ошондой эле. Башка эмне, билбейм мен. Көп жыл бий болгон да бул. Көп жыл бий болгон. 80, примерно 83-жылдарда өлгөн. 83-жылдарда. Ушул Чыны бийдин күмбөзүн Сайкал эжебиз тургузду дейт. Ооба. Союшун алып келип, усталарын кошо ала келип, бүт баарын ала келип туруп, анан кийин ошол Сайкал эже тургузган. Көкүмбай ошондо бир 20 канча жаштагы бала экен. 20, күмбөз бүткөндө 25те элем деп айтчу эле дейт. 25. Ошондо 83-жыл болсо, 58-жылдарда туулган киши да, 1858-жылдарда туулган киши тиги Көкүмбай. Ошол жанагы Медет таткандын алты баласынын үчөө тың чыгып атат да эми элге алынып. Үчөө жоошураак, карапайым чыгыптыр. Жана Дуулаты, Айтагы, анан Атабеги жайчы болгон дейт. Ушул боюнча кандай маалыматыңыз бар? Просто эле жайчы болгон экен. Анан эмне кылып жүрөсүң, бир жайчылыгыңды ташташпай деп уулдарынын бирөөлөрү айткан го, бир иши кылып Кожобек, Мусабек, силер кудай ырган эметкен, муну элди кырып салбайсыңарбы деп, иши кылып эч кимге мындай үйрөткөн эмес деп жүрүшөт. Анан ал Атабекти баатыр болуп каякты чааптыр, ал болбогон кеп, жөн эле жайчы экен. Өзү примерно 1835, 36-жылдарда туулса керек. Анан кийин 39-жылы өлүп атпайбы, 3-4 жашында эле калса керек Медеттен Атабек, эң кичүүсү Атабек. Анан кийин Дуулат, да биздин тентектин эмеси окшойт деп эле, анан кийин тебетайын антип мынтип эле жигиттерди чогултуп эле, ушинтип ар жерге эметип эле ойнойт, иши кылып ошол. Анан муну, Атабекти ким көмгөн? Тиги Көкүмбай көмгөн. 1700, эме, 1909-жылдарда, 10-жылдарда өлсө керек. Ошондо 36-жылы туулуп кой, канча жашта болот? 10-жылдарда деле өлүп туруп койчу. 70, 86 жашта болуп кетет го. 86 болуп калат, котур ошентип калабы, котур. 84 жашта болуп калат экен, 36 жашта болсо. 36-жылы туулса. 84тө болот экен. 84тө болобу? Ну, ошондо ушул 8-, 9-жылдарда өлсө керек. Бул Чоңдөгү кайрылган жерде дейби күмбөзү, Атабектики? Ошентип жүрүшөт ошо. Анан жанагы бетине жара чыккандар Атабектин күмбөзүнө мындай сүйкөсө, дары болду деген дагы эмеси бар экен. Билбейм мен. Ошондой окуясы бар экен. Болсо болот. Анан эми Көкүмбайга келели. Көкүмбай жөнүндө билгениңиз көп эле болуш керек, кийинки киши да. Эми Көкүмбай.